Биз Ош областуна караштуу Алай районунун Соккоргон айылынын тургундарыбыз. Давлетова Миргүл Ашимбаевна. Биз үйдү Ош областынын аэропорт, авиагородоктон алдык. Эки комната, 25 000 долларга алдык, 25 плюс 4% менен. Тургансыздар очередке, э? Баштапкы төлөмүңүздөр канча болгон? Баштапкы төлөмүбүз 450 000 плюс 4 проценти 72 000, ошондо общий 520 000. 520 000 туткансыздар, э? Бул келечектин бир жаккан жери, государственный банк менен келишим түзгөнү жакты да бизге. Ошон үчүн буга ишенип, договор түздүк. Очередиңиздер келгенден кийин канча сумманы компания берди сиздерге? Очередибиз жеткенден кийин, буга чейинкисин эсептеп, 1 350 000. Бир 10 жылга бөлүп койду, э? 10 жылга. 10 жылга бөлгөндө айына силерге канчадан туура келип калат экен? 10 жылга бөлгөн жок, 7 жылга бөлдү. 7 жылга бөлдүрдүңүздөр, э? 17 000ден төлөп атабыз да. Айына 17 000ден туура келип калды силерге, э? 7 жылда, кудай кааласа, кутулабыз. Ишенген эмеспиз. Ишенген эмес. Бул кооперативди биз Ютубтан, жанагы үй алайлык десек, акчабыз жетпеген үчүн Ютубтан, Инстаграмдан издеп, анан ушул Келечек кооперативинен үй алгандарды көрүп, анан ишендик да. Келип, биринчи консультация алдык. Биринчи күнү эле договор түзгөн жокпуз, кийинки жумада келип, анан договор түзүп, азыр эми үйлүү болуп отурабыз. Кезекке турган учурда, убактыңызды күтүп аткан учуруңузда коркподуңуздарбы? Коркуу сезимдер болбоду сиздерде? Коркуу сезими болгон жок, себеби очередибизди отуруп, немеге, телефонго улап берип койгон, отуруп карап атканбыз да. Онлайн карап тургансыздар, э? Телефондон эле карап турганбыз, канча очередке жеттик, туруп жылып атканын көрүп турганбыз да. Ооба, ишенсе болот, үй ала албай аткандарга үй алсаңыздар болот ишенип. Биз мына бүгүн үй алып атабыз, кудай кааласа. Үй алдык, документ колго тийди. Тийди, э? Үйүңүздөр кут болсун.